Жетим бала башын көкүрөгүңө жөлөп, атасынын жытын сагынып, көзүнөн тамчылаган жашты көргөндө чыдай албай кетесиң, чыдай албай кетесиң. Бирде жанында отурган кичинекей Нурдөөлөт деген баладан сурадым: «Балам, сен атаңды тааныйсыңбы, көз алдыңа элестете аласыңбы?» Жооп бере албай, башын жерге салып ыйлап атат. Ал ыйласа, тигиндеги турган жалпы жетим бала ыйлайт. Ошончо жетим баланын көзүндөгү жашын көргөнүңдө көзүңдөн жаш эмес, жүрөгүңдөн кан агат. Кудайдан тилейсиң: «Аллахым, аталар өлбөсүнчү, балдар жер карабап жетим болбосунчу, аялдар жесир болбосунчу», — деп кудайдан тилейсиң. Колуңан келишинче аталык мээримди төгүп, кыса кыса бооруңа кысасың. Кийинки айга чейин ушунчалык сагынышат, алыстан көргөндө чуркап келип кучакташат.